Bir жылдан бери алгачкы жолу шардык мэриянын ипотекалык ишканасы тарабынан курулуп жаткан көп кабаттуу үйдүн 70% бүттү. 81 батирден турган ипотекалык үйдө 1 бөлмөлүү 32, 2 бөлмөлүү 32 жана 3 бөлмөлүү 16 батир бар. Жер төлөөсүндө 40 автоунаа токтотуучу жай орун алып, 1-2 кабатты соода борбор болот. Үйдүн жалпы аянты 8200 чарчы метрди түзүп, 248 миллион сом каражат сарпталат. Учурда курулушка 106 миллион 674 миң сом бөлүнгөн. 9 кабаттан турган көп кабаттуу үйдө иш ыргагы илгерилүүдө. Карантинден улам жумуш солгундап 3 айга бүтүрүү кечеңдейт. Материалдар атайын Орусия өлкөсүнөн алынып келинип, сапаттуулугу тыкыр көзөмөлдө. Калкты арзан жана сапаттуу турак жай менен камсыздоо максатында ишкана тарабынан дал ушул типтеги 2 көп кабаттуу үй түптөлгөн. Жашоочулар үчүн толук шарттар бар. Демек, кирип, төшөнчү орун гана алып кирип жашай тургандай болуп бүтөт. Ал электробытовой приборлору дагы эске алынган. Анан мен бир нерсени белгилеп айтышым керек. Бул үй мисалы акыркы мезгилде Ош шаарында курулуп жаткан үйлөрдүн ичинен толук мындай пожардык коопсуздук эрежелери эске алынып жаткан үй болот. Мына азыр өзүңүздөр байкап турасыздар, мына бул аралык эң тар аралык ушул үйдү айланып өткөчөдө. Демек, мисалы өрт машинасы кирсе ушул үйдү толук айланып өтүү мүмкүнчүлүгүнө ээ. Мисалы мындай мүмкүнчүлүк Ош шаарында көп үйлөрдө жок экенин жакшы билесиздер. Курулуштун жүрүшүнөн шаар мэри кабар алды, алгачкы турак жайды тез арада пайдаланууга берүүнү тапшырды. Көп кабаттуу үй сапаттуулугу жана курулуш коопсуздугу боюнча каладагы компанияларга үлгү болушу керектигин белгиледи. Тездетип, мына суукта түшүп калды. Суукта иштей бересиңерби? Средстволарын бошосоңор да. Подделканда биз өзүбүз Каланын чет жакасындагы Курманжан датка 2 аймагынын Учар айылындагы 275 орундуу мектептин курулушу 2015 жылы декабрь айында башталган. Каржылоо республикалык казынанын эсебинен жүргүзүлгөндүктөн 5 жылдан бери 10 миллион сомго чейин каралып ушул деңгээлге жетти. Быйылкы жылы дагы 10 миллион бөлүнүп бага отканасы толук бүткөрүлдү. Кыш айы жакындагандыктан жылуулук киргизилген соң терезелер коюлуп ички кыноо иштери орун алат. Жеткинчектер муктаж болгон мекемени 2017 жылга пайдаланууга берүү мерчемделген. Каражаттын тартыштыгынан 3 жылга созулуп кеткен. 5 жылдан бери мындай переходящий объект болуп келаткан курулуш. Бул республиканский бюджеттен болгонуга байланыштуу, республикадан баягы бюджет тартышына байланыштуу алар жылда 10 миллион 5 мүмкүнчүлүгү жараша берип, ушу состояние алып келдик да. Бөлүнүп жылда бөлүнүп өнөшөн да азыр Кудай кааласа быйылкы жылы биз 100 миллионго республикага титулга киргизгенбиз. Анын ичинен азыр 50 миллион алганбыз, аны бөлүп бердик мектептергечи. Бул жака 10 миллион дагы мектептер 10 миллион 10 миллион бердик. Наркы Амир Түмөрүдөгү мектепке 15 миллион берди. Ал жерде чоң мектеп түшүп атат, 630 место алгысы. Ал азыр барсак керек. 16 миллион калып турат, тездетип турат. Шаарда чын айтыш керек. Бизде азыр 5-6 мектеп курулуп атат, 5-5. Нариман менен 6-сы. Нариман эми кетип атат. Мына мектеп шаарда өтө чоң проблема. Бизде жергиликтүү бюджеттен болгондо биринчи очукта бүтүрүп коюп атат. Республикалык бюджеттен болуп атат. Мүмкүнчүлүккө жараша берип атат. Кечээ келип 50 миллион алып келди. Азыр дагы берип келди. Дагы берип келди, эртелетип. Анан кийин бир эки мектепти бүтүрүп, дагы жакшы азыр мына балдар үйүндө онлайн болду. Эртеңде жакын арада окуй башташат. Имараттын курулушундагы көйгөй менен шаар мэри таанышты. Жаңы конуш болгондуктан борбордук канализация тартуу 1 километр 800 метр аралыктагы жол көйгөйү орчунду болгону белгилүү болду. Жаңы курулган мектептин жанындагы бала бакчадагы коммуналдык мүмкүнчүлүктөрдөн кыйналып келгенин ачыктады. Кала башчысы келе жаткан жылга аталган 3 маселе шаардык казынага кирүүсүнө аракеттер болоорун убадалады. Азыр мына ирригатор участкасында туран аймагындагы мектепке көйгөй кылдыңыздар өзүңүздөр. Ал жерде мен барган максатым эмне көйгөй. Ушул мектеп бүткөндөн кийин ал жерде жанында дагы бала бакча бар. Анан канализация проблема экен. Кудай билсе 21 жылдын бюджетине дагы киргизип ошо канализацияны чечип берсек бир эле мектеп бала бакча эмес ал жердеги ошол мына жаңы конуштар да ошол жердеги жашаган элдерге дагы ушу центральный канализацияга кошулуп калат. Бул биринчиси, экинчиси ошол жерде 1 километр 800 метр бар экен жол. Мектеп бала бакчалар иштей баштаса ушу жолдагы мына көрүп атасыңар жолдун акыбалы
Ota naçar jakşı mesekende talapka jol berbeydi. Şu joldu dagı 21-nji jyldyň büdjetine kirgizip bitirip berebiz. Azyr mana bala bakçaga da girip geldik. Al jerde dagı bugün 120 orunlu bala bakça eken, birok koşumça dagı mындай bala bakça kurulunu sunup atyşat da. Al jerde sebebi jaşoochular bugünkü kunda canlı konuşlarda yaşoochu balların sanı köpöyüp, oşon üçin anı da aytıp atabız, mına Kuday berse 21-nji jylkyga 100 orundu koşumça şol jerge da bala bakça kirgizip berebiz. Мамлекеттик, муниципалдык кызматкерлер жана көп жылдан бери турак жайсыз кезектеги шаардыктар үчүн экинчи ипотекалык үй экинчи кабатка жетти. Достук кичи районунда орун алган 90 батирден турган үйдүн жер төлөсү медициналык мекеме болуусу мерчемделген. Курулуш 199 миллион 227 миң сомго бааланган. Жеке компаниялар батирдин квадрат метрин 700 акш долларга чейин саттууда. Шаардын ипотекалык ишканасында 350 долларга чейин каралып төлөө 12 жылга бөлүнөт. Төлөм 4%'a düşürülgün. Buğa çeyin, bizge çeyin uşunday ipotekalık arzan turakca üyelerde kurulganda bizge bir top cengil bolmakta. Buna 2 yıldın içinde biz başladık da. Biz hazır uşul municipal ışkana boyunca buna ötkünde özünüzdür, güve olduğunuzdur. Bir ile bu cilde köp kavat üyeler emez. Buna Kengsay masivindeki uşul cilde özünce bir kvartallarda üyelerde kurup ereyle sebebi шаардын тургундарында ал жерде жерлер берилген да, бирок бүгүнкү күндө үйлөр башталбай турат. Баштаса да мүмкүнчүлүктөрү жок. Иштебегендер көпчүлүгү мына айылдан келген баягы адамдар алганда ошолорго биз ыңгайлуу мындай арзан пайыз акча кредиттерди изденип атабыз. Ошол болуп калса, ошол жерде дагы чоң мына кварталны үйлөрдү салып беребиз да. Каланын борборундагы Ломоносов атындагы мектеп бир кылым алдын салынган, эскилиги жеткен 275 орундуу мекемеде ушул тапта 2300 окуучу билим алууда. Окутуу аралыктан болгон үчүн көйгөй азырынча көтөрүлүп элек. Республикалык казынадан 3 жыл алдын 500 орундуу заманбап мектептин курулушу башталып, каражат аз өлчөм менен бөлүнгөндүктөн бүткөрүү солгундоо менен ишке ашып келген. Быйылкы жылы толук пайдаланууга берүү каралып, мекемеде иш ыргагы илгерилген мезгил. Ишке мектептери коюлуп, алдына таш тапкандар төшөлсө, жакынкы 15 күндүн ичинде пайдаланууга берилет. Эми бул имарат азыр мынакей өзүңөр көрүп турасыңар, бүтө турган абалда турат. Саналуу күндөрдөн кийин ушул мектеп ишке берилет. Бул ишке берилген чейинде деле биздин көйгөйүбүз чечиле койбойт деп ойлойм. Себеби деген бул мектеп менен биргеликте бул мектептин проектиси эски проекттен. Эки имаратка тең ашкана карап алган эмес. Ашканасы чоң, эң чоң көйгөйү. Анан мектептин территориясы кичинекей. Көрүп атасыңар, бул жерде спорт айынчасы курулуп атат, бардык нерселер ушунун ичинде болот. Социалдык объектилердин курулушу инфраструктуранын өнүгүшүнө негиз түзөт. Ош шаарында жаңы курулуштардын толкуну күчөп, ири долбоорлор ишке ашууда. Калада жемкорлуктан түшкөн каражатка курулуп жаткан мектептин жаңы корпусу, спорт комплекс жана ипотекалык көп кубаттуу үйлөр бар. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Kaç adam işte orada? 50 kişi. 3 brigada kamyonşikler, 2 brigada şahsılar. Akçası verildi. Akçası bayağı pandemiyeden olan ekonomik kavramlar bulan biz de aldın ama avansın. Biz hiç kadar finans yok. Kolu kandı işte kiriş. Duvalın kaç an bitiyorsun onu? Duvalda buyursa Maya dün dekabrın başına vardı. Vardı bu ya özüm normalde bir de özüm normalde biz azar biraz sertanda ülkece sapat meselesi oldu. Sapat standarttı avaldan da bir koşumça tekşeri var da. Üç tekşeri var şimdi NATO. Üçten farklı da bu ülke tekşeri var. Dört avalda tekşeri var. Bir kişi kavga. Sen altın değil mi? Altın da bazı. Bazı. Program fakültesinde, sen işletesinde de alıyor da. Tezlettiğinde, tezlettiğinde suhta düşüp kaldı. Suhta işte evresi var mı? Evresi var. Sen istiyorlar da boşa sağda. Yakşı sapattı bu tür bile mi? Büt ota altında. Birinci 100 alga açıyor burada. Artında buna da gazı eğitim çocuğu başta anlattı. Sözün uçluğunu beri alsak, el dağının Şimdi şartlık meryaga, mamlekette birlikte içinde işenç payda var. Ben bağırdığım video atçatlar, cönete atıştık, özellikle bunu attım, baştan başladı.
Çünkü bugün bir sıra gözümüz bile görüp koydu da. Tamam, gel bakalım. Atık paslarında kapalı denemeler. Bunlar hatırlar ister. Bunlar Eristan, bunlar Devlet'ten, bunlar Dönüşler'e. Bu tatlı tepkiler sağır geçim bunlar mı? Ya geçim bu boyunca ağzını açmadı. Bunlar var da olmadı bunlar. Burada durgan emirlerim var mı? Bizim Cemal işte. Bu fatura gözümler oldu. Kapandan grafik boyunca geldim de. Bazı ülke bu. Bazı ülke bu. Bazı ülke bu. Bazı ülke bu.